Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу Нурбек Өмүрбекович. Жогоруда депутат кайрылып атат да, мына Бишкек шаарында аба бузулду. Ошол боюнча тиешелүү жетекчилер келип бизге маалымат берсин деп. Сиз айтып атасыз, энди жума калтырабыз депчи. Бул кандай түшүнүксүз болот? Адам өлүп атат, жашоо менен коштошуп атат. Кандай адам ооруп өлүп атса, эртеңки кемдик жума калтырып атасыздар. Келсин, көрүп атат, иштеп атышат. Тез арадан токтотуш керек. Биз канча жолу көтөрдүк смог боюнча. Биз анализ бердик. Жылдан жылга адамдын өлүмү көбөйүп атат ушу абанын бузулганынан деп. Ошого карабай бизге кайрадан жылдан жылга аба бузулуп атат. Мына экинчи Борбор шаар, Ош шаарында да көбөйдү смогчу. Келсин, эмне иш кылып атат, бизге жооп берсин бул жердечи. Эл күтүп атат буну үчүн. Маалымат каражаттар каптап кетти. Бишкек шаарын көрүп атат. Дүйнөдө эң биринчи ушу абасы бузулган жаман шаардын арасына кирип атабыз. Эмне деп түшүнсөк болот буну? Эмдиги жума калтырып атасыздар. Келсин, отчет берсин, бардык маселени токтотолу, ошолорду угалы. Бүгүндөн баштап чара көрүшүбүз керек абаны тазалоо боюнча. Ушуну тез азыр кабыл алып, сунушка коюңуз, угалы ошолорду. А кийин аба таза болбосо кантип иштейбиз? Ден соолук болсо кантип иштейбиз бардыгыбызчы? Жаш балдар ооруп атат, больницада каптап кетти. Келсин, отчет берсин бизге ошолор боюнча. Анан калган ишти баштайлы. Сүйрөт Абдуллаевич, муну кадимкидей эле түшүнсө болот. Кандай түшүнсө болот деп элечи. Мен сизге айтып коеюн, регламент жол бербей атса мен кантип кирейин? Өзүңүз жакшы билесиз аны. Маалымат алыш үчүн эртеңкиге чакыралы, анда эртең келип. Регламент жол бербейт, мен киргизе албайм, маначы. Анда регламент оңдойду. Эме кылалы, анда кийинки эртеңкиге анда маалымат уга турган болсок, анда эртеңкиге киргизели.